Ассалам алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө Талас шаарында ушул Шанхайдагы газонду билебиз. Ушул Шанхайдагы газондон асфальт басылган ылдый көздөй кеткенде, сол тараптан үчүнчү көчө, ушул Ырсалиев көчөсүнө сол тарапка кайрылганда, болжолу менен 100 метр айдаганда, ушул сол тарапта, ушул жерде 4,25 сотик участок сатыкка чыгып жатат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жердин баардыгы тегиз, толук түрдө баардыгы тегизделген. Мына бул тарабында тартып көрсөтүп берейин. Үч тарабында тең үйлөр салынган, баардыгы курчалган. Бул жак сырость тезистер, бул жака канча жыл мурун эле дренаж казылган. Азыркы учурда жерлердин баары кургак. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, тегерек четтин баардыгында заңгыраган жаңы тамдар, жаңы проекттеги үйлөрдүн баары түшүп жатат. Баасы келишим түрдө. Ушул экрандагы телефон аркылуу кабарлашып, баасын бычып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.